Мына сиз ГРУнун жаңы жетекчиси болупсуз, э? Мен ушуну айтып коеюн. Сиз мугалимдердин сапатына карагыла. Мугалим деле ала бербей. Азыр мугалимдердин көтөрүлөт, жанагы айлыгы көтөрүлөт. Мугалимдер эле ала бербей, мугалимдердин сапатына айрыкча мына точный наукаларды берген: химия, физика, математика, алгебра, геометрия деген окуу сабактарды жакшы билген мугалимдерди алыш керек. Мен өзүм химикмин, ошон үчүн мен точный наукаларды жакшы көрөм да. Ошого сизге ушундай эмени айтып коеюн. А сиздер болсо, эжекелер, агайлар, ушул жерде окутканда мугалимдерибизди мындай, биз биринчи балдарды тарбиялагандын алдында өзүбүз ошого татыктуу болушубуз керек. Өзүбүз тарбия болушубуз. Мугалим сигарет чекпеш керек. Мугалимден, не дай бог, бир мугалим бир жерде отуруп арак ичкенин же башка көрбөшүбүз керек. Вот смотрите, вот за это тоже надо следить. Не только мектепте, башка жерлерде дагы мугалимдер арак ичпеш керек, мугалим сигарет чекпеш керек, жаман жолго жүрбөш керек. Так, ушунун баардыгын текшерип турган мына сиздин колуңузда. Эгер ошондой эле мугалимдер болсо, жетпей жатса дагы, кемип атса дагы, бир дагы жаман мугалимди мектепке албагыла, макулбу? Албагыла, только тарбиялуу, билимдүү, илимдүү мугалимдерди алайлы. Биз бул жерге эмне үчүн мугалимдерди топтойбуз? Вот балдарга билим берүү, балдарга тарбия берүү. А балдарга илимди, билимди бир гана мугалим бере алат, өзү ошого татыктуу болсун. Сиздерден суранып, ошону карап коюңуздар, э. Койлук.